2021 жылдын январынан октябрына чейин Кыргызстанга 2 миллиард 284 миллион 650 миң доллар которулгандыгын улуттук банк билдирди. Кеп акча которуу системасы аркылуу салган жеке жактар туурасында болууда. Өткөн жылдын 10 айында өлкөгө 1 миллиард 959 миллион доллар келип түшкөн. 2020 жылдын башында өнөктөш өлкөлөр пандемиядан улам чектөө киргизгендиктен акча көлөмү азайган. Эгерде ар кыл жылдардын 10 айлык жыйынтыгын карап көрсөк, бул сумма рекордтук көрсөткүч экенин байкоо болот. Экинчи орунда 2018 жылдын январь-октябрь айлары, анда 2 миллиард 242,7 миллион доллар которулган. Мигранттардын чет өлкөлөрдөн жиберген акчасы Кыргызстандын ички дүң продукциясынын 1/3 түзөт.